Ошол. Сен ушуну Гүл эжеге бергенсиң, э? Мен Гүл эжеден копия алганы келбейм. Азыр Сен моякта. Гүл эжеге Ооба, бергенсиң, мен э? Гүл эжеге Ичинде берген. барбы документ? Ичинде документти көрсөтчү. Подделка документ да туурабы, липовый да туурабы? Базадан көрө албайт. Ушунун копиясынын ордуна ушуну гана Өчүрсөң бердим. видеону, койчу, баарыңар ызылбай койчу. Тартпагыла, тартпагыла, ачсаң, брат. Эч кимдер сүйлөбөй койсоң, тартайын. Документтериңди чыгарсаң. Бул жерде канча кишинин документи бар? Башка сөз сүйлөбө, жооп бер только сөздө. Ошол копиялар калганы полностью. Ошо канча Копиясына кишиники? келген. Билбейм канча кишиники экенин. Копиясы жок, ушуну гана берди мага Гүл эже. Примерно канча кишиники? Билбейм, примерно да. 49 киши. 49, э? 49 киши. Кишиники. Ооба. Жок, базада жок, э? Базада жок. Базада жок. Муну Абсолютно ким базада берди жок. могу кагазды? Алдап Гүл эже туруп берди. берген. Азыр мага Гүл эже Гүл эжеңер жолуктук. каякта иштейт? Бул деген Азыр жолуктук ушул жерден. Бул Подделка, э? подделка. Подделкабы? Ушул Алдап жерден туруп берген жолуктук. атасың, э? Ошо оригинал деп туруп алдап туруп берген атат да брачканы. Алдап салдап эмес, мага копиясын жок, ушунун Жок, могу кагаздарды оригинал деп туруп берген атасың. Оригинал деп берген жок. Биз базадан текшерте берип чарчадык. Менде ушул гана документи бар, кызым. Кой тур, мен датасын көрөйүн. 27-10. Койгулачы, блин, балдар. Вообще 27-10 чыгарыптырсыңар. Бүгүн канчасы? 1. 3 күн болуптур, э? А Мен качан азыр эмне алып деп эле, Гүл эжең? Гүл эжеден алып келатам, копиясы жок ушул. Эреже, азыр могу деген жөн эле кагаз да. Коюп айтып атпаймынбы? Алдамчы. Бул кана, базасы жок деле. 100 жолу текшертти эле ушуну, терезе 100 жолу текшерип чыкты. Каждый раз, каждый раз. Копиясын бериң, аналар документ сурап атат копиясын. Базада жок болсо, копиясын бериң деген, ушуну.